жаңы тергөө изоляторун пайдаланууга берилүү иш-чарасына тизилди. Жазаларды аткаруу кызматынын төрагасы, ички кызматтын генерал-майору Эгембердиев. Саламатсыздарбы, жолдоштор? Урмат кылар! Урматтуу Аскат Райымжанович, урматтуу жазык аткаруу системасынын кызматкерлери, урматтуу президентибиз Садыр Нуржоевич Жапаров менен министрлер кабинетинин төрагасы администрациянын жетекчиси кылып чакырганда айтты эле. Ушу колубуздан келсе кыргыз жарандарын кыргыз жеринде кор кылбай багып алсак. Биз школдорду, садиктерди канчалык көп бурсак, ошончолук түрмөгө бара турган агымдарды, түрмөгө биздин мыйзамдарды буза турган биздин жарандарыбызды оңдой алабыз. Түрмөлөр азаятты. Мына ушул эки тапшырмасын биз аткарганга аракет кылып атабыз. Ага мына өзүңүздөр да күбө болуп жатсаңыздар керек. Коомго коркунуч келтирген кылмышкерлерди жаза өтөө жайларында кармоо, кайтаруу, аларды мыйзам жолуна салуу, түзөтүү, кайра социалдаштыруу бул эрдикти, чыдамкайлыкты, чыныгы кесипкөйлүктү талап кылган татаал жана күжүрмөн атайын кызмат. Биз акыркы 2,5 жылдын ичинде жүздөгөн мектептерди бир жылга жеткирбей куруп жана ачып жатабыз. Быйыл 130'ка жакын мектепти ачтык. 110 жаңы мектеп, дагы 18'ин капиталдык ремонттон өткөрдүк. Сиздерден кийин дагы барып 2 мектепти ачам. Капиталдык салымдарга 2,5 жылда 49,7 миллиард сом бөлдүк. Анын ичинен 2023 жылга эле 26 миллиард сом бекитип, алардын баары освоение болду. Лайым эле көбүрөөк мектептерди ачып, жолдорду асфальттап, садиктерди ачып турайлы. Айла жок экен, ошол эле учурда коомубузда жаман жолго баскан жарандарыбыз да бар. Алар үчүн дагы эл аралык адам укуктарынын талаптары боюнча камак шарттарын жакшыртууга аргасызбыз жана бул өкмөттүн милдети. Бирок биз айтар элек, бул иштер менен биз биринчи кезекте ушул чөйрөдө иштеген кызматкерлердин иштөө шартын жана башкысы мекемедеги коопсуздукту жакшыртып жатабыз. Мамлекет үчүн кооптуу деп табылган кылмыштуу чөйрөнү коомдо нобочолоо өзгөчө атайын милдет. Жазык аткаруу тутумунда акыркы 2,5 жылдын ичинде масштабтуу өзгөрүүлөр болду. Сокулук районунда номер 19 мекемеде өмүр бою эркинен ажыратылган соттолгондорго 2 имарат реконструкцияланды. 208 орунга ылайыкталган атайын комплекстин 2-нчи режимдик корпусу курулду. Кызматкерлер үчүн 12 үй бүлөгү ылайыкталган 6 кызматтык үй курулуп, ачкычтары тапшырылды. Аламүдүн районундагы номер 27 мекемеде өндүрүш участогуна 180 орундуу жатакана салынды. Москва районунда номер 8 мекемеде 250 орундуу жатакана. Кызылкыя шаарында номер 43 мекемеде административдик тиричилик корпусу курулуп пайдаланууга берилди. Молдовановка айылында номер 31 мекеменин аймагында 265 орундуу адистештирилген оорукана курулду. Башкысы биздин шаарлар таяныч точкаларга, өсүү точкаларына айланууда. Ошондуктан шаар ичиндеги абактарды шаардын сыртына чыгаруу саясатын жүргүзүп жатабыз. Бул багытта Бишкек шаарында номер 47 мекемеси шаардын сыртына көчүрүлдү. Анын ордуна ипотекалык турак жайлар салынып, ал жер таптакыр өзгөрүлүп, татынакай үйлөр салынат. Буюрса ал жерден дагы 500'ге жакын квартира сиздерге ыйгарылат. Бишкек, Ош, Жалабад жана Каракол шаарларынын сыртына кайра жайгаштыруу боюнча иш-чаралар мындан ары дагы улантылат. Жалабадда 2 мекемени шаардын сыртына чыгарып жатабыз. Ушул биз азып жаткан номер 53 тергөө изоляторун чыгардык. Мына эми экинчи абакты болсо Базаркоргон районуна көчүрүп жатабыз. Буга чейин бул изоляторлорда аялдар менен жашы жете элек балдар кармалып турган. Туура, жазык аткаруу мыйзамдарынын талаптарына ылайык калктын аярлуу катмары болгон аялдар жана жашы жете элек балдарды кармоо үчүн тиешелүү шарттар болгон эмес. Бул СИЗОго республикалык бюджеттен 364 миллион сомдон ашык каражат бөлүндү.
87 эмес 200 орунга ылайык салынды. Адам укуктарынын эл аралык талаптарына ылайык курулду. Урматтуу мекендештер, бизде абдан көп өзгөрүүлөр болот жана болуп жатат. Учурдан пайдаланып, Жалал Абад аймагынын жалпы тургундарына, жалпы замандаштарыма кайрылгым келет. Урматтуу замандаштар, кийинки жылы 31 августта Казарман Жалал Абад жолундагы Көгөрт туннели ачылат. Жалал Абад шаары 9 жолдун тому болот. Биз бул шаарды экономикалык экинчи борборго айлантабыз деген ниетибиз бар. Биздин жаштар көбүрөөк билимге умтулса жакшы болот. Орто Азиядагы IT борбор ачылат. Бул жерге абдан билимдүү адамдар келет. Ошондуктан Жалал Абад шаарынын коопсуз шаар болушу мамлекет үчүн өтө маанилүү. Кылмыштуулукту азайтуу үчүн баарыңыздарды элдин сабаттуулугун көтөрүүгө чакырам. Урлук дегенди таптакыр тыюу керек. Мен келе жатып ушул жерде отурган 51 адамдын тагдыры менен дагы таанышып келдим. 20-сы жатышы жетелек балдар экен, 31-и аялдар экен. Балдардын дээрлик көбү урлук менен кармалыптыр. Бала кезинен тагдырлары сынып отурат. Өз тагдырларын өздөрү талкалап алышты. Акыр түбү урлук чогуу кылмыштарга дагы алып барарын биз билебиз. 2023 жылдын 11 айында жалпы 40249 кылмыш иши козголсо, анын ичинен 16810 кылмыш урулук беренеси менен козголгон, же 42%. Албетте, жыл сайын азайып баратканы менен дагы эле кылмыштардын ичинде урулук басымдуу бөлүгүн ээлеп жатат. Ал эми буга жашы жете элек балдардын аралашуусу өкөндүрөт жана бизди катуу ойлондурбай койбойт. Кыргыздар урулук кылган үчүн өтө катуу жазаларды тарткан. Урулук кылган үчүн бир баланын тартибине бир айыл бүт жооп берген. Эл жыгылыштуу болгон. Ошондуктан бирөөнүн бирдемесин алба деп дайыма балдардын кулагына куйган. Колу туткак дечөлө. Укпайт деп ушак айтпа, көрбөйт деп уру кылба. Урунун арты кууш. Жоосунсуз жорук жасаган адам эч качан көпкө узабайт. Коом урулукка каршы туруп, аны тыйышы керек. Айрыкча балдарды туура жолго тарбиялайлы. Урматтуу жазык аткаруу кызматынын кызматкерлери, күч түзүмдөрүнүн жетекчиси Камчыбек Кыдырчаев баш болуп, быйыл кылмыштуулукка каршы абдан катуу иштер болуп жатат. Уюшкан кылмыштуу топ, коррупционерлер, контрабандисттер менен айыгышкан күрөштөр болуп жатат. Булар бардык күч органдарынын кызматкерлеринин өмүрүнө коркунучту күчөттү. Бирок сиздер бир муштум болуп, мекенге ак кызмат кылуу антыңыздарды бекем турасыздар. Баарын жеңүүгө турсаңыздар, баарын жеңүүгө болот. Коом ошондо иретке келет. Быйыл жазык аткаруу кызматы да абдан жакшы иштеди. Жаңы жылдын алдында жазаларды аткаруу кызматынын жетекчилигине, жалпы өздүк курамына, президентибиз Жапаров Садыр Нургожоевичтин атынан, жалпы министрлер кабинетинен жана жеке өзүмдүн атымдан мекенибиз үчүн өтөп жаткан ак ниет эмгегиңиздер үчүн ыраазычылык билдирем. Сөзүмдүн акырында баарыңыздарды алдыда келе жаткан жаңы жылыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайм. Баарыңыздарга бекем ден соолук, каарман эмгек, күжүрмөн жеңиштерди каалайм. Балдарыбыздын тартиби оңолуп, тентектерибиз аз, жөнтөктөрүбүз көп болсун. Баар болуңуздар, аман болуңуздар. Дагы бир жолу жаңы жылыңыздар менен. Thank you.